Майтапан жана шалуурусу түрдү кырсыктанулам жарат алып мүмкүнчүлүгү чектелгендер. Алардын баарын протездик буюмдар мекемесинин жардамына муктаж. Анткени алар үчүн дагы бир мүмкүнчүлүк мындагы кызматкерлердин колунда. Алар жасалма кол бут жана атайын бут кийимдер менен камсыздашат. Пандарга пайдалуу специальный ушу майтапандарга пронатор деп коюлат да. Ошол патек тушуна тушуна коюлат. Ошол майтапан жерди массаж кылып 8 секунд жок кылат да. Майтапанды. 16 жаштагы Өзгөн районунун тургуну 6 жашында кандайдыр бир себептер менен бир бутун кестиргенге мажбур болгон. Азыркы учурда жасалма буттун жардамы менен жүрө алат. 9-чу классынын окуучусу күн сайын мектепке барууда да көнүп калган. Эч кандай кыйынчылык болбостугун билдирүүдө. Негизи 6 жашында кестиргем. 6 жашымдан 8-9 жашыма чейин Бишкекте салдырчумун. Анан кийин ошо 9 жашымдан бери ушул жерде салдырам. Жаш эле бардыгычы. Анан азыр германскийге заказ бергенбиз. Анан кече келдим, буюрса эртең бүтүп калат дешти эртең. Мындагы техниканын тынымсыз иштеп жатканы оорулардын көп экенинен кабар берет. Ортопедиялык тарт менен кайрылган жарандар мында жасалма кол бутка буйрутма беришет. Ал сөзсүз дарыгердин көзөмөлүнөн соң ишке ашуу жагдай. Биринчиден жеңил протез болот. Бул немецк технология. Бул 2008 жылы келген Кыргызстанга. Ошондон бери азыр элге жардам берип ушунун кылып берип атабыз. Бизде өзү 3 түрү бар. Деревянный, кожаный, анан бул немецкий. Бул жаңы келген протездер. Бул эң ыңгайлуу, жеңил. Бул автомат түрдө бүгүлөт өзү элечи. Бул ошол пациент кийгенде өзү ошол бүгкөн малды бүгүлөт. Бунун замогу бар, бунун түрү көп да. Бизге эми ушул основной ушулар болуп атат. 3R20. Основной ушундай көп жүрүшөт. Бул эми автоматтык түрдө өзү бүгүлүп өзү басат. Мынага өзү эле бүгүлөт. Түштүк аймагында жападан жалгыз ортопедиялык ооруларды кабыл алчу жай Ош шаарында жайгашкан. Бул жерге күн сайын кайрылгандардын саны 30 бейтаптын айланасында экендиги айтылууда. Ал эми бул көрүнүш акыркы учурда ортопедиядан жабыркаган жарандар көбөйгөндүгүнөн кабар берет. Мындай ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды камсыз болчу бирден бир мекеме болуп эсептелебиз. Ошондуктан бизге ушундай протездик ортопедиялык көрсөткүчтөрү менен кайрылган жарандардын саны арбап баратат. Бул эми ар түрдүү оорулардын себебинен ошондой эле ар бир жанагындай кырсыктардын себебинен адамдар ошол бир мүчөсүнөн ажырагандар ошол бизге келип кайрылышат. Республикалык ортопедиялык протездик буюмдар мекемеси Ошто түштүк аймагы боюнча мүмкүнчүлүгү чектелгендерге 1965 жылдан бери кызмат көрсөтүп келет. Мында керектөөлүүчү материалдарга 3 ай сайын атайын тендердин негизинде алынат. Жалпысы болуп 40га жакын адис эмгектенет. Айбек Исабеков, Аскар Маматисаков, 7-канал, Ош шаары.